Салам достор, сиздер менен Кызыктуу ТВ каналы. Бүгүн сиздерге Польша мамлекети жөнүндөгү кызыктуу фактыларды айтып беребиз. Сураныч, бул видеого лайк басыңыз жана эгер каналга жазыла элек болсоңуз, сөзсүз жазылыңыз. Польша байыркы эски сарайлар жана бай тарыхтын өлкөсү. Бул жерден еврей конуштарын, готикалык храмдарды, чоң эски үйлөрдү жана жөнөкөй саманбап парктарды таба аласыз. Турист деңиздин жээгинде эс алат, лыжа тебет, Европанын архитектурасына аралашат. Польша туристтерди өзгөчө атмосферасы жана кооздугу менен таң калтыра турган өлкө. Поляктар дүйнөдөгү эң күчтүү адам наамын башкаларга караганда көбүрөөк жеңип алышкан. Жергиликтүү тургундар күчтүү гана эмес, акылдуу дагы. Дал ушул өлкө Европада өзүнүн конституциясын кабыл алган биринчи мамлекет болгон. Жолугушууда аял кишинин колун өбүү дагы деле салтка айланган. Польша Европанын борборунда жайгашкан. Борбор шаары Варшава. Калкынын саны 38 миллиондон ашат. Польша түндүгүндө Балтика деңизи, түштүгүндө Карпат тоолору менен чектешет. Мындан тышкары Россия, Литва, Белоруссия, Украина, Словакия, Чехия жана Германия менен чектешет. Өлкөнүн негизги аймагын токойлору жана көлдөрү ээлейт. Ошондой эле Польшада Судеты жана Татра сыяктуу тоо кыркалары дагы бар. Өлкөнүн дагы бир географиялык өзгөчөлүгү суусун ичүүгө мүмкүн болгон көлдөрү жана кумдуу пляждары. Өлкөнүн аймагында расмий тил поляк тили. Поляк тили орус тилинде эле славян тилдерине кирет. Бирок поляк тилинде орус тилине караганда карама-каршы нерселерди билдирген сөздөр көп. Мисалы, поляк тилинде дыня деген сөз тыква дегенди түшүндүрөт. Урода деген сөз красота дегенди түшүндүрөт. Диван деген сөз ковер, овощи деген фрукту дегенди түшүндүрөт. Жана ушуга окшогон башка сөздөр. Мындан тышкары бул жерде англисче, немисче, орусча жана французча сүйлөшөт. Дүйнө жүзү боюнча болжол менен 50 миллиондон ашык адам полякча сүйлөйт. Албетте, алардын көпчүлүгү Польшада жашашат. Бирок поляк тилинде сүйлөгөн ири жааматтарды АКШ, Канада, Улуу Британия, Израиль, Аргентина, Бразилия же Белоруссиядан тапса болот. Ошондой эле Данияда, Эстонияда, Сербияда же Жаңы Зеландияда дагы полякча сүйлөгөн адамдарды жолуктура аласыз. Польша дүйнө жүзү боюнча янтар экспорттоочу ири өлкө. Илгертен бери өлкө Балтика деңизинен Адриатика жээгине чейин Амбер трассасы аркылуу 1000 жылдан ашуун убакыт бою ташылып келе жаткан янтар менен белгилүү болгон. Польшанын түндүгүндөгү Гданьск шаары янтар соодасы үчүн эң сонун жер. Экинчи дүйнөлүк согушка чейин Польшанын борбору Варшава Европадагы эң кооз шаарлардын бири болгон. Ал тургай бул шаарды чыгыштын Венециясы деп аташкан. Бирок фашисттер бул шаарды жердин бетинен дээрлик толугу менен өчүрүп салышкан жана согуш аракеттери аяктагандан кийин борборду Лодз шаарына көчүрүшкөн. Болжол менен 85%га чейин талкаланган Варшава шаарын согуш аяктагандан кийин толугу менен болбосо дагы эски сүрөттөргө жана чиймелерге ылайык калыбына келтирилген. Бүгүнкү күндө Варшаванын укмуштай кооз эски шаары ЮНЕСКОнун бүткүл дүйнөлүк мурастар тизмесине киргизилген. Жаңыдан курулган Варшава шаары башка байыркы имараттары сакталып калган поляк шаарлары сыяктуу эмес. Согуштан кийин Варшавада социалисттик реализм стилиндеги көптөгөн имараттар курулган. Ошондой эле белгилүү Сталин белек кылган маданият жана илим сарайы пайда болгон. Бул Польшадагы эң бийик имарат, анын бийиктиги 237 метр. Бул имаратта көптөгөн офистер, ошондой эле музейлер, кинотеатрлар, театрлар, ресторандар, китеп дүкөндөрү, илимий институттар жана бассейндер жайгашкан. Экинчи дүйнөлүк согушка чейин Польша еврейлердин европалык борбору болгон. Бул өлкөдө 3 миллиондон ашык еврейлер жашаган. Экинчи дүйнөлүк согушта Холокост учурунда 450 000 поляк еврейлерди өлүмдөн сактап калган. Израиль мамлекети 6135 полякка элдер арасында адил деген наамды беришкен.
Нацисттер басып алган Польша расмий түрдө еврейлерге ар кандай жардам көрсөткөн үчүн өлүм жазасына тартыла турган жалгыз аймак болгон. Еврейлерди куткарганы үчүн 50 миңге жакын поляктар фашисттер тарабынан өлтүрүлгөн. Тарых бою поляктар 17 жолу Нобель сыйлыгынын лауреаты болушкан. Белгилүү поляктардын айрымдарын айта кетсек, булар композитор Фредерик Шопен жана эки башка дисциплинардагы биринчи жана жалгыз Нобель сыйлыгынын лауреаты Мари Складовска-Кюри. Жарыкка витаминдерди ачкан биохимик Касимир Функ. Астроном Николай Коперниктин ысымын атоо керек. Убакыт күн системасынын гелиоцентрдик модели идеясын деталдуу түрдө иштеп чыккан жана айдын биринчи картасын түзгөн астроном Ян Хевелиус. Ошондой эле эсперанто тилинин негиздөөчүсү Людвиг Заменчовду айта кетпесек болбойт. Польша Европадагы негизги алма өндүрүүчү мамлекет. Бул өлкөнүн алмалары өзүнүн төмөн баалары жана сапаты менен белгилүү. Болжол менен Польша башка өлкөлөргө жылына 500 миң тоннага жакын алманы экспорттойт. Коомдук транспорт. Метро Борбор шаар Варшавада гана бар. Ал 1995-жылы ачылган жана учурда 2 линиядан турат. Троллейбустар жүргүнчүлөрдү Гдыня, Любин, Тычи сыяктуу шаарларда гана ташышат. Башка калктуу конуштарда автобус жана трамвай каттайт. Польша Евросоюздун жана НАТОнун мүчөсү, ошондой эле Шенген аймагына кирет. Бардык тарыхый кыйынчылыктарга карабастан, мамлекет көз карандысыздыкка жана туруктуулукка жетише алды. Поляктар эң билимдүү элдердин бири деп эсептелет. Калктын 90%га жакыны орто билим жана жогорку билим жөнүндө аттестат менен мактана алышат. Поляктардын 50% илимий даражага ээ. Бул көрсөткүчтөр боюнча өлкө бардык өлкөлөрдүн арасында алдыңкы орунду ээлейт. Биринчи университет бул жерде 1364-жылы негизделген. Бирок азыр өлкөдө 100гө жакын мындай окуу жайлар бар. Достор, бул видео аягына чыкты. Кийинки видеодо Россия Федерациясы жөнүндөгү кызыктуу фактыларды айтып беребиз. Кийинки видео батыраак чыгыш үчүн бул видеого мага жакты белгисин коюңуздар. Жана каналга жазыла элек болсоңуз, каналга сөзсүз жазылыңыз. Жаңы видеолорду биринчилерден болуп көрүш үчүн коңгуроону басыңыз. Көрүшкөнчө достор.